Салам, туугандар! Бүгүнкү чыгарылышка моундай норка шубаларды көрсөтүп коелу. Аябай хит болгон эң жакшы шубабыздын бири. Мынакей, жеңдери могул жеринен чечилет. Натуральный өзүнүн боебогон цветинен, эже апалардын шубасы бул. Мынакей, рубашка воротник, длинасы 110 сантиметрди киргизип атам. Мынакей, ичи боелгон эмес, өзүнүн натуральный цветинен, туугандар. Мынакей, именно бул шубанын баасы 75 000 сом. Биздин каналга катталуучуларга 75 000 сом жана акысыз жеткирүү болот. Чисто натуральный шуба, пекин фабричный. Ушундай жакасы менен көбүнчө заказ кылып атышат. Жеңи чечилет, длинасы 110 сантиметр, анан 120 сантиметр бар. Аябай жакшы качествода. Мынакей, алдынан, артынан көрүп коюңуздар. Мынакей, жана ушунун эле момундай сонун стойка воротники бар бир аз жашыраактарга. Мунун да 110 сантиметри, 120 сантиметрлери бар. Булардын баалары дагы 75 000 сомдон жогору, норка шубалар. Мынакей, булар жаңы келген үчүн бир аз кымбатыраак, туугандар. Мурун 60 000 сомдон жогору болсо, азыр уже 75 000 сомдон жогору. Мынакей, качествосу жакшы, высший качествода. Бул ярко коричневый норканын цветинен, анан бир аз темный цвети да келди, жаңы цвет бул дагы. Жеңи чечилет, длинасы 110, 120 сантиметр бар. Стойка воротник. Бул дагы бир аз жашыраак, 30-35 жаштан 65 жашка чейин кийсе болот. Ошонун эле бир аз узунураак фасону, мына, 120 длина. Черный цвет, бул чисто черный бриллиант. Качествосу высший, көрдүңүздөрбү? 120 длина, качествосу высший. Именно мунун баасы 85 000 сом. Туугандар, норка шубалар 75 000 сомдон жогору. Жана бизде, дагы бир жолу айтып кетейин, рассрочкага жок, только наличный. Себеп дегенде, биз арзан баада кылып беребиз, ошон үчүн биз только наличный беребиз. Дагы суроолор болсо, WhatsAppтан жазгыла, комментарий жазып койгула, биздин каналга катталып койгула. Жаңы келген товарлар, жаңы келген шубалар, мынакей, үстүдө да толтура турат, 75 000 сомдон жогору, туугандар. Мурдагыдай азыр баалар жанагындай остатка, бирден калгандарды гана арзаныраак бербесек, жаңы келген товарлар бир аз кымбатыраак болду. Суроолор болсо, WhatsAppтан жазабыз. Көрүшкөнчө.